Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Amma ba'd. Assalamu alaikum ve rahmatullahi ve barakatuh. Урматтуу мекендештер, кадырлуу мусулман бир туугандар, баарыңыздарга жараткан Алла Тааланын тынчтыгы, саламы, мээрими, ырайымы жана берекеси болсун. Алла Таала бул ааламды жоктон өзү бар кылганда, өзүнүн каалоосу менен, өкүмү менен, өзүнүн кудурети менен жараткан буну. Асман, жер, инсан, бардык кооздуктун бардыгын Алла өзүнүн кудурети менен жараткан. Кудуретинде шерик жок. Жалгыз. Өзүнүн өкүмү менен жараткан, буйругу менен. Буйругунда дагы шерик жок. Ла юшрику фи хукмихи ахада. Алла өзүнүн буйругунда эч кимди шериктеш кылбайт. Кимге жашоо берүүнүн буйругун берсе, Алла жалгыз берет. Кимге өлүм берүүнүн буйругун берсе, жалгыз берет. Бейишке ал өзү жалгыз киргизет, дозокко дагы жалгыз киргизет. Бул ааламды курган дагы өзү, талкалай турган дагы өзү. Ала лахул халк ва лахул амр. Куранда Алла Таала айтат: "Кабардар, кунт коюп укула. Аллага гана таандык, жаратуу. Өзү гана жаратат ал. Жалгыз гана жаратат. Вал амр, буйрук дагы ага гана таандык. Жаратуу дагы ага таандык, буйрук дагы ага таандык. Ошондуктан ибадат дагы ага гана болот, башкага эмес." Алла Таала, биз сиздер өтө бактылуубуз. Эмне себептен? Улуу пайгамбар берди бизге. Бардык пайгамбарлардын пайгамбары бизге пайгамбар кылып койду. Бардык пайгамбарлардын имамын, адамзаттын асылы, мырзасы, калай калктын эң ыйыгы, улугун бизге пайгамбар кылып койду. Лакад манналлаху алал муъминин إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم. Алла чындыгында сиз момундарга өтө чоң жакшылык кылды. Аларга пайгамбар Мухаммад алейхиссалам жиберип. Бизди ушундай бизди бактылуу кылды Алла Таала. Эң улуу китеп берди, Кур'ан. Бундай китеп болгон эмес, болбойт дагы. Бул ааламдын тарыхында Kur'an kitepke kızmat kılınganday bir da kitepke kızmat kılıngan emez. Kur'an kitepte okulunganday bir da kitep okulungan emez. Kur'an'ın bir süresine, bir bölügünü tomdogan kitepler yazılgan. Kança degen adamlar ömürlerin bergen. Kasiyettүү Allah'ın kitebi. Tavrat, Zabur, İncil, asmandan çıkan bardık parakçalar Kur'an-ı Kerim'de birle Fatiha'nın içinde. 114 sure. Allah'ın kalamı, sözü, periştenin sözü emez, peygamberin sözü emez, insan cindin sözü emez. Allah'ın sözü bu. Hazret Osman radıyallahu anhu, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in güyavalası 3. halife. Peygamberimiz doğrunda kitaptın şeklinde çok ele Kur'an, kitaptın suretinde. Abu Bakr Umar'ın doğrunda dile. En birinci cami'li Kur'an, Kur'an'da bardığın ayetlerini top tertiptep. Bu Hazret Osman radıyallahu anhu'nun salımı. Hazret Osman radıyallahu anhu aytat: "Law tahurat kulubukum ma shabi'at min kalamillah." Eğer sizlerin yüreğiniz taza olganda Allah Taala'nın kalamı Kur'an'dan hiç kaçan toymak emez. Bugün biz Kur'an'ı okuganda kanday? Başka nerselerde okuganda kanday? Her kim özünün tarazasını salıştırıp koysun. Aytып атат, эгерде силердин жүрөгүңөр таза болгондо, анда Алланын сөзүнү тойбойт элек, өмүр бою окуйт элек, тойбойт элек. Түнү күнү окуйт элек, тойбойт элек. Демек биздин жүрөгүбүз таза эместигине далил. Жүрөгү тазалар Абу Ханифа рахматулла алейх.
имам азам Абу Ханиф, биз Ханафи мазхаб деп коебуз. Ханафи мазхаб деген эмне? Абу Ханифа рахматуллахи алейх Куран хадистен түзгөн фиқ жолун кармангандарды Ханафи мазхаб деп коет. Куптан болду. Вамтазул яума айюхал мужримун деген Ясин сүрөсүндөгү аят бар. Ушуну таң аткычакта окуду да. Куптандан таң аткычакты канча саат? 6-7 саат бир эле аятты окутат. Вамтазул яума айюхал мужримун. Вамтазул яума айюхал мужримун. Тойбойт жүрөгү. Эмне үчүн? Жүрөгү тазалар. Жүрөгү тазалар Куранга тойбойт экен. Эгерде Куранга биз туган, демек жүрөктү тазалайлы. Эң таза жүрөк ааламдагы, инсанияттагы эң таза жүрөк Мухаммад Расулуллахтын жүрөгү. Эң таза китеп Курани Карим. Эң таза китепти, эң таза периште аркылуу эң таза жүрөккө Алла субханаху ва таала салып Куран. Куранды уккан, Куранды окуган бактылуу кулактар, бактылуу тилдер. Куран менен жашаган бактылуу адамдар. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям аманат кылып, Алла таалам 23 жылда түшүрдү. Лаухул махфуздан дүния асманына Алла таала бир түндө Рамазан айда түшүргөн. Кадыр кечесинде түшүргөн. Инна анзалнаху фи лейлатил кадр. Албетте биз Кадыр кечесинде Куранды түшүрдүк. Бир кечеде толугу менен. Бирок асмандан жерге 23 жылда түшкөн. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям 13 жыл Меккеде, 10 жыл Мадинада, 23 жылда адамдардын, сахабалардын жөндөмдүүлүгүнө, даярдыгына акырын Алла субханаху ва таала түшүргөн 23 жылда. Демек Курандын айында отурабыз тугандар. Алхамдулилля, Алла тааланын жардамы сиздердин мынакей колдоо, ак батаңыздар менен кече күнгө чейин 26 пара окулду. Буюрса бүгүн иншалла 4 пара калды. 4 пара окуп, андан кийин иншалла дуа. Бул ай дуанын айы. Дуа бизде өтө улуу ибадат. Азыр ошо дуа тууралуу кичине сиздерге иншалла маселе айтмакчыбыз. Себеп дуага биз кандай ишеним болуш керек? Дуага кандай биздин мамилебиз болуш керек? Дуага биздин көз карашыбыз болуш керек? Дуа деген эмне өзү? Бул Алланын алдында улуу иш, дуа. Буну сообу өтө улуу. Бул момун адамды, мусулманды Алла менен байлай турган, бекем байлай турган, байланышты түзгөн бул дуа болот. Пайгамбарыбыз айтты, момундун куралы деди бул. Бул курал. Дуа момундун куралы. Бул дуа тугандар таасири өтө чоң жана түбөлүктүү. Бунун таасири түбөлүктүү. Биз азыр ооза чар кылдык, бунун таасири кичине 4-5 саатка чейин эле. Жашоо деле бул жакта ден соолук, акыл эс, күч кубат бардыгы утурумдук эле. Дуанын таасири түбөлүктүү. Калган өмүрүбүзгө жетет. Өлгөндөн кийин барзакка жетет, барзактан кийин кыяматка чейин жетет. Түбөлүктүү дуанын таасири. Дүйнөдө дагы ахиретте дагы бунун пайдасы Аллаху акбар эбегейсиз. Ошондуктан мусулман адам дуага бекем болуш керек, көп кылыш керек, жалкоолонбош, бейкапар болбош керек. Курани Каримде Бакара сүрөсүндө аят бар, ошо аятты угуп коелу. Ва кала раббукум уд'уни астажиб лакум. Иннал ладина ястакбируна ан ибадати саядхулуна жаханнама дахирин. Алла айтат, силердин Робуңар айтты, уд'уни. Мага дуа кылгыла, астажиб лакум, дуаңарды мен кабыл кылам. Иннал ладина ястакбируна ан ибадати, яни ан дуаи. Ким кайсы бенделер менин ибадатымдан, мындайча айтканда дуа кылуудан текеберлене турган болсо, саядхулуна жаханнама дахирин, кор болуп тозокко кирет деди ошол.
дуадан текеберленген, ибадаттан текеберленген, өзінің қажетсіздігін, жалқау, қайсы себептен болбасын, дуа қылбаған адамға, Алла Тааланың бұйрығына жүзі үйрген адамға дозаққа кіреді, қор болады дейді. Ал эми дуа боюнча айта турганыбыз жок туган, бул Алла Субханаху ва Таала буйругу дуа кылгыла деген. Кабыл кылам деген уадасы. Кур'ан-ы Карим акыйкат. Кошумча бир сөз кошуп кетели тугандар. Биз бу дүйнөдө түбөлүк калбайбыз. Калам десең деле кала албайсың. Аракет кылсаң деле кала албайсың. Эмне беле кылба? Жок. Матан нас хатта ламбия. Адамдар биякта турсам пайгамбарлар коштошкон. Эң мыкты, эң асыл, эң кыйындар коштошкон. Бир. Экинчиси пайгамбарлардын таалими ушундай эле. Силер өлүмдү көп эстеп даярдангыла, бирок өлүмдөн коркпогула. Биз жок болчук да бу дүйнөдөчү. Кайра жок болгондон не кыжалат болосу? Биз өзү вообще түп тамырыбыз жок эле биякта. Биз бу дүйнөдө жок болчук, таксыр. Эми кайра жок болгонго ал үчүн көп кыжалат болбой эле коюң. Бул Алланын иши. Бирибиз деле жок болчук го. 80 жыл мурда ким бар эле? Эч ким жок эле. Бар кылды, эми кайра жок кылып койсо, эмне кыжалат болсо? Пайгамбарлар аркылуу Алла Таала кабар берди. Жоктон бар кылдым. Утурумдук эле бар кылдым силерге. Түбөлүктүү ахиретке даярданыш үчүн бар кылдым силерди. Өлгөндөн кийин тирилүү бар. Бүгүн Алла жөнүндө айтып атабыз. Жаратуучу имандын бир рүкүнү, түркүгү. Бирок имандын дагы бир өтө маанилүү түркүгү өлгөндөн кийин тирилүү, ак, чындык дегенди биз айтпай атабыз. Ушуга ишеним бизди алсырап баратат. Өлгөндөн кийин тирилебиз, ушул пикирде, ушул ишенимде жашайлы. Ата-энелерибизге айтайлы, аял бала чакаларыбызга айтайлы, өлгөндөн кийин тирилебиз деп. Азыр тирүү кезибизде айтып калайлы. Мен өлгөндөн кийин тирилем. Ким айтты? Алла айтты. Ким айтты? Пайгамбар кабар берди. Өлгөндөн кийин тирилүү бар. Бекем ишеним болсун, шек болбосун, күмөн болбосун, экиленүү болбосун. Өлгөндөн кийин тирилүүгө ишенбеген Кур'андын айтуусунда капырлардын ишеними. Шектенгендер мунафыктардын ишеними. Мусулман адам андай болбойт. Мусулман баласы өлгөндөн кийин тирилүүгө ишенгенди айтат. Тагабун сүрөсүндө Алла Таала мындай дейт. Зa'амалладина кафару алла юб'ату. Кафырлар айтышат экен. Кайрадан тирилүү жок нерсе бул, каяктагы нерсе. Өлдүң, бүттү. Кайрадан тирилүү деген вообще жок дейт экен да. Алла юб'ату. Эч качан кайрадан тирилүү болбойт деп. Кул, Алла айтат, пайгамбарыбызга буйрук берди, ааламдын жаратуучусу. Кул, айткын. Бала, эмне үчүн кайра тирилүү жок экен? Ва Робби, жөнөкөй айтпа. Робума ант деп айткын дейт. Алла Таала пайгамбарыбызга мага касам ичип айт деп айттырып атат. Ва Робби ла туб'асунна. Силер сөзсүз тирилесиңер, Аллага ант ичип айтайын дейт пайгамбарыбыз. Кайра сөзсүз тирилесиңер өлгөндөн кийин. Сумма ла тунаббаунна бима амилтум. Кийин жөн эле тирилип калдың, бүттү эмес. Андан маанилүү иш турат. Кылган амалыңардын бардыгын кабар алып табасыңар. Бу дүйнөдө сизге канча жашоо берилди? 50 жыл, 60, 70 жыл. Балагаттан өлгөнгө чейин канча жыл жашоо алдыңыз? Алла канча жыл жашоо берди? Канча амал кылдыңыз, ушунун бардыгын кабарын сизге беребиз дейт Алла Таала. Эмне деп сүйлөгөнсүн, ошонун кабарын беребиз. Эмне амал кылгансың, ошонун кабарын беребиз. Өмүрдүн жалпысынан жыл, ай, күн, минута, саат бардыгынын кабарын аласың. Түнү, күнү каерде болба. Бима амилтум, амал кылганыңдын бардыгын кабарын аласың. Жакшы иш, жаман иш, арам иш, адал иш, бардыгын кабарын аласың. Ва далика алаллахи ясир. Бул Алла Таалага өтө жеңил. Кыйын эмес. Биздин кылгандарыбыздын бардыгын сактатып, жаздыртып туруп, кайра бизге окутуп койгон Аллага оңой бул. Бенде азыр видео камераларды сактап коюп атат 1 жыл, 4 жыл, 5 жыл, 10 жыл кылып. Алла Субхана ва Тааланын периштелери аша чаппайт.
Эмне кылсаң ошону жазат болду. Кылбаганды жазбайт. Тугандар, бекем ишеним менен жашайлы. Кур'ан-ы Карим менен, Кур'ан-ы Каримдин ишеними ушул. Имандуулардын ишеними ушул. Өлгөндөн кийин тирүүлүү ак деп. Мынакей эми дуага келе турган болсок, мына Алла субханаху ва таала эмне деп атат? Алла бенделерин буйурду дуага, убада берди кабыл кылууга. Караңыз. Өзү буйруп атат. Өзү убада кылып атат. Дуа кылгыла деп буйруп атат. Мындайча айтканда, дуа кылуу сенин мойнуңда, кабыл кылуу менин мойнумда. Бизде көбүнчө бир кошумча айтып кетейин. Дуа бешөөнүн бирөөсү сөз болот. Дуа кылганыңыз кээде дароо кабыл болот. Кээде кечигип кабыл болот. Кандайдыр бир себеп, данышмандыктан. Даражаңызды көтөрүш керек. Көбүрөөк машаалла ибадатка бекем болуш керек. Сыноого бекем болуш керек. Экинчиси, кичине кечирээк кабыл болот. Кээде дуа кыласыңыз бир нерсени, бирок сизге берилет андан жакшыраагы. Сурап атасыз, бир сураганыңыз берилген жок, бирок андан жакшыраагын Алла берип койду. Кээде дуа кыласыз, кабыл кылган жок, бирок башыңызга келген бале кетирди. Алла Таала башыңызга келе жаткан балени алып салды ошо дуаңыздын берекетинен. Дуа эч качан тек кетпейт. Же сразу кабыл болот, же кечирээк, бир аз кеч кабыл болот, же башкасы берилет. Же болбосо сөзсүз келе жаткан кырсык бир балени Алла Таала дуанын берекесин алып салат. Болбосо эң акыркысы 5-чиси туган ахиретке Алла сактап коет. Сактап коет, периштелерге айтып коет, сактап койгула мына дуаны. Биздин ар бир дуабыз жазылат. Сактап коет экен эмне деп? Кыямат күнү Алла субханаху ва таала ар бир амалдын сыйлыгын берип атканда, атаңызга кызмат кылдыңызбы? Апаңызга кызмат кылдыңызбы? Алыңыз сыйлыкты. Ажылык кылдыңызбы? Алыңыз. Орозо туттуңузбу? Алыңыз. Кур'ан окудуңуз, кайрымдуулук кылыңыз? Алыңыз. Бардыгын алдырып. Дуанын кезеги келгенде, дуанын да сыйлыгын берген. Тиякта кабыл болбой калды беле? Ооба. Бер алып келгиле деп. Анын сыйлыгын бере баштаганда инсан айтат экен: "Я Алла, бу дүйнөдө бир дагы дуам кабыл болбой, бардыгы ахиретте берилсе гана" дейт экен да. Так что тугандар, дуанын сөзсүз бешөөнүн бирөөсү болот деди мына. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям мындай дейт: "Ад-дуа хуал ибада." Дуа бул ибадат экен. Намаз окуган ибадат, орозо туткан ибадат, Кур'ан окуган ибадат, дуа кылуу ибадат. Бизде ибадат. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтат мынакей ибадат. Андан сырткары, эми бул ибадатты ким таштаса текеберленип, же дуаны кемсинтип, ошол дозокко кирет кор болуп дейт. Ошон үчүн бул жерде айтып атканы: "Инналлазина ястакбируна ан ибадати." Кимде ким текеберленсе, мага ибадат кылуудан текеберленсе, бунун мааниси кандай? Бунун мааниси мустакбиран би нафсихи. Өзү боюн көтөрүп, дуа кылбаса. Же, дуа эмне эле деп. Мындай кемсинтип, мустасқиран ли дуа, дуаны кемсинте турган болсо, ушул Алла Тааланын катуу коркутуусуна кирип калат. Кайсы? Дозокко кире турган. Тирмизи шарифте келет, Анас разияллаху анху айтат: "Ад-дуа мухул ибада." Аллаху акбар. Дуа бул жөнөкөй ибадат эмес. Ибадаттын каймагы экен. Чучугу экен. Маңызы экен. Ар бир нерсенин өзүнүн маңызы болот. Ар бир нерсенин эң бир ушундай асылы болот. Сүттөн бир каймак чыккандайчы. Ибадаттын бардыгынын каймагы дуа экен. Мухул ибада деди. Эмне үчүн? Анткенде дуа кылган киши Алла Таала дуа кылып атканда ишеними ушундай, бардык иш Алланын колунда деп, мусулман адам ушундай деп билет. Өмүрүм Алланын колунда, ден соолугум Алланын колунда, акылым Алланын колунда, жүрөгүмдүн соккону Алланын колунда. Бактым Алланын колунда, ырыскым Алланын колунда. Менин бардык бу дүйнөдөгү ишим, кабырдагы ишим, ахиреттеги ишим Алланын колунда деп билет. Ошон үчүн бул ибадат, ушу дуа ушундай жөнөкөй эмес бул. Маңызы деп атат айтып аткан. Ушул этибарга алып туруп, ушундай себеп дегенде дуада тахкику таухид ва ихлас. Жалгыз Алланы адан сурап атат, башкадан сурап аткан жери жок. Жалгыз Алладан сурап атат. Ихластуулук менен башкадан кошпой. Жана бул билет. Залика а'заму ибада.
ибадаттын улуусу болуп эсептелинет дуа. Эмне үчүн? Алла субханаху ва таала самат. Самат деген не? Самат деген эч кимге муктаж эмес, баары ага муктаж. Ушунун ушу самат деген сөз. Аллаху самат деп атпайбызбы? Саматтын котормосу, түшүндүрмөсү ал бирөөгө дагы муктаж эмес, баары ага муктаж. Ушу заттын аты самат деп коет. Демек Алла субханаху ва таала баарыбыз муктаж экенбиз. Жаралууда дагы, жашообузда дагы, акыл эсте дагы. Субханаллах, дуада келет. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям мындай дейт. Жүрөктөр. Инна кулубана, биздин жүрөктөрүбүз. Ва навасияна, биздин пешенелерибиз. Ва жаварихана, биздин бардык мүчөлөрүбүз. Биядик, сенин колуңда гана. Лам тумаликна минха шай'a, бирөөнү дагы бизге ээ кылып койгон эмессиң. Я Аллах, бул сеники бардыгы. Лам тумаликна минха шай'a, фа иза фаалта залика бина, факун анта валияна. Эгер я Аллах бир нерсе кыла турган болсоң, ушу мүчөлөрүбүздү, жүрөк, пешене, дене мүчөлөрүбүздү, факун анта валияна. Я Аллах, анда сен ушунун бир жакыны, досу, ушунун бир колдоочусу, коргоочусу болгон. Бул дуадагы пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям Аллахка айылганда айтат эле. Жок элек Аллахка таандыкпыз туган, аз бар болуп калдык, башка таандык болуп калдыкпы? Андай эмес. Жаныбыз да Аллахка таандык, денелерибиз да Аллахка таандык. Бизге кулакты Алладан башка эч ким берген эмес. Бизге көздү Алладан башка эч ким берген эмес. Бизге жүрөктү Алладан башка эч ким берген эмес. Бизге боорду Алладан башка эч ким берген эмес. Бизге бөйрөктү Алладан башка эч ким берген эмес. Жүрөктү Алладан башка эч ким соктура албайт. Эч ким тотото албайт. Алла субханаху башка эч ким жан бере албайт, эч ким денеден жан чыгара албайт. Мынакей ошо таухидтин хуласасы дуада турат тугандар. Айша энебиздин риваят, Айша энебиз айтат, бир жолу пайгамбарыбыздан суралып калды. Не деп? Айюл ибад афдал. Ибадаттардын эң абзели кайсы деди? Эң артыгы кайсы деди? Ад-дуаул мар ли нафсихи. Адам өз үчүн дуа кылат го. Мына ушул ибадаттын эң абзели деди. Биз өзүбүзгө күйгөндө бирөө эч ким күйбөйт. Ошон үчүн иншааллах биз көбүрөөк эң биринчи өзүбүзгө дуа кылайлы. Дуанын адеби да Куранда үйрөтөт. Биринчи өзүңө дуа кыл. Пайгамбарлар аркылуу Алла Таала дуанын адебин үйрөткөн. Роббигфирли ва ли валидайя. Экинчи кезекте ата эне. Анан ата энеге. Анан ва ли муъминин. Момун эркектерге. Ва ли муъминат. Анан кийин анан момун аялдарга. Биринчи өзүбүз. Уд'у роббакум тадарруа ва хуфя. Иннаху ла юхиббул му'тадин. Робуңарга дуа кылганда жалдырап, жалбырап дуа кылыңыз. Текеберленип эмес. Өзүңүздү бечара алыңыз. Муктаж алыңыз, кандай болуп кеткен чакта дагы. Биз ар бир секундада Аллага муктажбыз. Ошон үчүн Алла Таала айтып атат, тадарру, жалдырап, жалбырап дуа кылгыла. Хуфьятан, жашыруун. Эмне үчүн кээде биз ашкере дуа кылабыз? Себеп үммөткө таалим үчүн билейли, Алладан нени сурашыбыз керек. Атак негизги дуанын сыры, күчү, руханияты ичинде сыр, мындайча айтканда, купия дуа кылуу. Купия дуа кылууда. Алланын рахматынан үмүт кылып, Аллага калыс болуп, рияköрлүктөн узак болуп, дуада чектен чыкпай. Иннаху ла юхиббул му'тадин. Алла чектен чыккандарды жаман көрөт. Ал кандай деген? Мисалы, чектен чыгуу деген мындай да. Үйлөнбөй эле, я Алла, бала бер дей берсе бул. Үйлөнбөй о. Чектен чыгып кетти да бул. Же түбөлүктү кыямат күнгө чейин бул дүйнөдө калып калайын депчи. Бул да ошо чектен чыгууга кирип кетет да. Же болбосо бир арам иштерге жардам бер дегенчи. Арам иштерди кылайын деп атат, ошого жардам сурап атат. Процент алайын дейт, жардам сурап атат. Процент берейин дейт, жардам сурап атат. Башка толтура арам иштердин бардыгы. Ушул чектен чыгуу, Алла Таала мына чектен чыккандарды жек көрөт. Жек көрөт. Дагы бир аят менен анан Кудай кааласа тарайып баштайбыз.
Алла Таала Кур'анда айтады: "Ва ида саалака ибади анни фа инни қариб, уджибу даъвата да'i ида да'ан, фальястаджибу ли ва ю'мину би ла'аллахум яршудун." Пайғамбар саллаллаху алейхи ва салламға бір чөлдік кіші келді, араби деп қояды. Келіп мынандай деді да сұрау берді: "Я Расулаллах, ақарибун раббуна фанунажияху ам баидун фанунадияху?" Біздің жаратушы Роббымыз бар ғой, бізге жақын ба, мында шыбырлашсақ болау? Же ұзақ па? Жар салайлы ба? Ушындай сұрағанда пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллам, сакатан наби саллаллаху алейхи ва саллам уншықпай тұрып қалды. Не деп жауап берішті? Айтқан жоқ. Алла Таала Құранның аятын түсірді. Фаанзалаллаху таала не деп: "Ва ида саалака ибади анни", ей Мұхаммад, қачан сенен сұраса менің бенделерім мен туралы, анни фа инни қариб, айтып қой мен жақынмын деді. Не деді? Айтып қой мен ұзақ емеспін, қиқырғыдай. Ақырын айтса да мен оғамын деп. Жақынмын дейді. Уджибу да'вата да'i ида да'ан. Шақырушу, дуа қылушы қачан дуала тұрған болса, мен аның дуасын қабыл қыламын дейді. Фальястаджибу ли, ошондықтан маңа алар башисин, мойын сунсун. Ва ю'мину би, маңа бекем ишенсин. Ла'аллахум яршудун, мүмкін алар тура жол табар. Нахну ақраб илейхи мин хаблил варид. Алла Таала айтады, біз адам баласына күре тамырынан да жақынырақпыз дейді. Адамның күре тамыры бар ғой? Ақрабу, нахну ақрабу, андан да жақынырақпыз. Мин хаблил варид, күре тамырынан да жақынбыз дейді Алла Таала. Ұзақ емес екен демек. Жаратқан Алла субханаху ва таала барымызға тауфиқ берсін, тура ибадат қылғанға, тура ишенімде болғанға, бекем ишенімде болғанға, Алла субханаху ва тааладан дуа қылғанға, шыншы Құда қаласы иншалла азыр құптан намазын оқығаннан кейін тарави оқып, андан кейін иншалла дуа қылауыз. Иншалла жаратқан Алла Таалаға жүзденіп, жаратқан Алла Таала қарап тұрады, ұғып тұрады, біліп тұрады, маңа ең жақын деп шектенбей, екіленбей, удулла ва антум муқинун бил ижаба, Алла Таала дуа қылғаныңарда қабыл болысына бекем ишеніп дуа қылғыла. Бейқапар жүрекке Алла назар салбайды, қарабайды деген. Қош көңіл жүрекке Алла Таала назар салбайды. Ошондуктан иншалла біз өлімді естеп, Алла Тааланың алдында қол көтеріп дуа қылғанымызда иншалла бекем дуа қылайлы. Жаратқан Алла Таалам барымызға ақиқатты ақиқат қылып көрсетіп, өзі жардам берсін, тура жолға бекем қылсын. Алла Таалам жалғанды жалған көрсетіп андан сақтасын. Аллахым барымызды қабыл қылсын. Ва ахиру дауна алхамдулиллахи раббил аламин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.